Экинчи бир чоң маселе бул бүгүнкү күндөгү дагы деле ошо өкмөттүн токтому кабыл алынган, жанагы закон тишины деп коет, жанагы саат 10дон кийин, кечки саат 10дон кийин тойлордун баары токтош керек экен, туурабы? Тойлордун, баягы оюн зооктордун, жанагы түнкү клубтардын баардыгы иш жумушун токтотуш керек. Элге эртең мененки таңкы саат 7ге чейин тынчтыкты бериш керек деген бизде токтом кабыл алганбыз. Бирок ал дагы аткарылбай атыптыр. Аны мен кантип билдим? Аны мен мына жакында эле ошол мамлекетибиздин түндүк тарабында, Бишкекте бир коллегабыздын тою болду, ошол жерге бардым. Алардын тою түнкү саат 12ге чейин уланды, эч ким аларга тийген жок. Андан кийин кечээ эле мына Жалал Абадта ошол бир туугандарыбыздын тоюна бардым. Алардын тою дагы түнкү саат 11ге чейин уланды, эч ким унчуккан жок. Так, демек, жер жерлерде ошол жанагы айтылган, өкмөттүн токтомунда кабыл алынган тынчтыкты сактоо, саат 10дон кийин тынчтык сактоо, бул такыр аткарылбай атат да, аткарылбай атат. Аны аткартыш ким караш керек эле? Кимдер муну аткартыш керек эле? Муну кайра эле ошол шаардын мэрлери, райондун акимдери, облустун губернаторлору, жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрү ошону карап, ошону аткартыш керек эле. Токтомдо так жазылган алардын милдеттери, бирок алар ага көңүл бурбай атышат. Ошондуктан мен азыр дагы ушул мэрлерге, акимдерге, губернаторлорго дагы бир мына силерге жазуу жүзүндө токтомду кабыл алса, аткарбайт экенсиңер, мен өзүмдүн сөзүм менен силерге тапшырма берип кетейин. Урматтуу жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери, бир дагы жерде саат 10дон кийин баардык тойлор токтош керек, оюн зооктор токтош керек, түнкү клубтар токтош керек, кафе, ресторандар ишин токтотуш керек түнкү саат 10дон кийин. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир ошол ресторандардын, оюн зоок өткүзгөн же болбосо жанагы тойлорду өткүзгөндөрдү ушул тартипке баш ийбей турган болсо, анда светтерин өчүрүп койгула, светтерин өчүргүлө. Бул биздин өкмөттүн кабыл алынган токтомунда так жазылган, аны аткарбай атпайсыңарбы? Ошондуктан бүгүндөн баштап, мына бүгүн 13-ноябрь, бүгүндөн баштап бир дагы жерде Кыргызстандын баардык территориясында саат 10дон кийин той болбош керек. Тойлорду 10го чейин жасагыла, 10дон 10 мүнөт өткөндө ресторандардын свети толук өчүш керек, толук өчүш керек. Анан кийин кээ бирлер айтат: «Мен ресторанда жыйнашым керек эле, мен ресторандын идиш аягын жуушум керек эле, ошондуктан мен дагы бир саат, дагы 2 саат», — деп, жанагы калпты сүйлөшүп туруп тойлорду узарткандар бар. Андай болбойт. 10 болдубу, ресторан свети өчөт. 10го чейин баарын бүтүрүңүздөр, тоюңуздарды да бүтүрүңүздөр, оюн зоокту да бүтүрүңүздөр жана ошол идиш аягыңарды дагы жууп, тазалап бүтүрүп алгыла. Же болбосо эртеси эртең менен келип саат 8ден, 9дан келип ошо даярдангыла. То есть саат 10до, дагы бир жолу айтайын, урматтуу мэрлер, акимдер, облустун президенттиги өкүлдөрү, силерге тапшырма: саат 10дон 10го чейин той, то есть 10дон кийин, түнкү саат 10дон кийин баардык тойлор, оюн зооктор, түнкү клубтар, баардыгы светтери өчүрүлүш керек 100%. Анан мына экөөсү өчүп, бирөөсү өчпөй калыптыр, бешөөсүн токтотконбуз, алтынчысы иштеп аткан экен, көрбөй калыппыз дебегиле экен. Кайсыл жерде иштеп атканын көрбөй калган мэр болсо, билбей калган аким болсо же байкабай калган губернатор болсо, алар жоопко тартыласыңар. Мен мындан ары, мына бүгүндөн баштап баардык укук коргоо органдарына, коопсуздук органдарына тапшырмаларды берип атамын. Ушул маселелерди тыкыр көзөмөлгө аласыңар. Себеби силерге токтомду кабыл алып бердик, токтомду дагы аткарбайт экенсиңер. Мына токтомду кабыл алып койду өкмөт, бирок баардык эле оюн зооктор 12, 1ге чейин болуп атат, караган эч ким жок. Эми мындай болбойт, эми мындай болбойт. Ошондуктан ушул маселеге өзүңүздөр. Жакшы көңүл буруңуздар деп айтмакчымын.